Турал баке, саламатсызбы? Биздин жолуккан эң чоң себебибиздин бири учурда сиздин YouTube каналыңызда аябай эле талкуу жаратып жаткан программаңыз болуп атат азыр. Хайп болду. Хайп болуп атат. Ошол программаңыз эмнеден улам бул эми баягы орустарда, башка өлкөдө мындайлар толтура эле, Кыргызстанда жок болчу. Кыргызстанда жок эмес, бар эле болчу, бирок бардыгы баягы андеграунд деп коет да. Закрытый вечеринкаларда, клубтарда көп эле анан негизи жашообузда эле биз ушундай сүйлөшөбүз да. Көп эле ушинтип сүйлөшөт. Аралашып жүрөм, баарын билебиз. Сиздер деле билесиңер. Баары эле ушундай, эми бул чындыкты эле көрсөттүк. Анан передачанын максаты жөн эле баягы элди развлекать этиш керек болчу да. Анан заранее передачаны түзүп атканда артисттер менен сүйлөшүп чыккам. Баары менен сүйлөшүп, макулдугун берип, анан эң биринчи Манас Алыкулов макул болгон. Анан келип тарттык, Манас ачылды, Манастыкын монтаж кылып жүктөдүк. Анан пилотка катары. Анан артисттерге көрсөтө баштадым. Мондай шоу болот. Могул жака келесиңерби деп. Анан макулдугун берип келишип, тартылышып, кетип атканда кучакташып, сыймак менен таарынбай эле. Бул формат ушундай да. Самоирония. Өзүңдү өзүң мазактасаң, бул юмордун точокусу деп коесуң. Негизи бирөөнүн несине бирөөгө бир кандай десем, мына бирөөнүн кадыр баркына шек келтирип, доо келтирейин деген оюбуз жок болчу. Бул жон гана развлекательный контент. Анан YouTube өзүңөр түшүнөсүздөр, бул деген интернет. Бул телевизорду күйгүзсөңөр, телевизордон чыгчы канал эмес. В обязательном порядке эмес да. Буну кааласаң көрөсүң, кааласаң көрбөйсүң. Тем более менин каналым аябай раскручен эмес. Ал жака видео жүктөгөндө мен башында 1000-2000 просмотр болуп аткан. Өзүнүн контингенти бар болчу. Анан ушул видеолор жүктөгөндөн кийин кыйла өстү. Элдер көрүп атат, подписчиктер көбөйүп атат, просмотрлар көбөйүп атат. Демек өзүнүн күйөрманын таап атат да. Сөз түрдө 50ден көбүрөөк пайызы терс комментарий жазып атат. Бирок алардын ою. YouTube'да 18+ деп көрсөтүлгөн дисклеймер деп коет, ушулар бар. Бул жакта сөгүнөт, бул жакта кальян чегет, андай жакпаса көрбөгүлө деген предупреждениялар бар. Настройкалардан дагы 18+ видео не для детей деген настройкалар коюлган. Андыктан бул баягы запретный плод да. Көрбө деген сайын көрөт да элдерчи. Көрбө эле койгула, жакпайбы? Жаккан жокпу? Көрбө эле койгула. Буга чейин 1 ай мурун тартылган Манас Алыкуловдун видеосу, анан Кайрат Премьердиевдики чыкты. Анан Кайрат Кыргыздыгы чыкты. Жакшы просмотр алган эмес. Анан кийин эле биздин чыгармачыл чөйрөдөгү адамдар бул эмне деген шумдук деп туруп өздөрүнүн каналдарына киргизгенден кийин өтө пиар болуп кетти да. Бир түнүн ичинде 40 000 просмотр болуп кетти. Демек, бул жакта мен күнөөлүү эмесмин, бул жакта силер күнөөлүсүздөр. Силер өзүңөр менин каналымды раскрутка кылдыңар. Элге тараттыңар. Бул эмне деген шумдук, көргүлө, бул жаман кылып атат дегени менен силер эң чоң салымды коштуңар. Эң чоң реклама берген силер болдуңар. А так бул акырындан өзүнүн публикасын чогултуп, мындай формат жаккан кишилер гана көрүп жүрө бермек. Аз болсо 5000 просмотр, 6000 просмотр. Кенен Кыргызстан барына тараткан урматтуу кесиптештер, булар силерсиңер. Бул программабызга жалаң эле эркектер келет окшойт, э? Айымдар кичине коркуп калат окшойт. Анан айымдарды сылдыңдасак да кичине көтөрө албай кетеби дейбиз да. Эми Илим Карыпбеков пост жазып чыгыптыр, бул программа мындай айбанчылыктын эң кандай десем багы мындан ары ошол эле жол калды депчи. Анан ким эле ал Илим Карыпбеков деген? Таанысыз дейм, билесиз. Ким ошо, ким эле? Андан акын Бердибек Жамгырчиев жазып чыгыптыр. Ошол тууралуу ой пикириңизди айтсаңыз. Бердибек аябай катуу настрой алыптыр. Мен муну күч менен тизгинин тартам деп. Телефондо сүйлөштүк, чөтө күчкө салчудай эмес, чай ичип отуруп сүйлөшөбүз деди. Макулдугун бердим. Анан эми аны менен конфликт жок, уже сүйлөшүп бүттү. Илим Карыпбеков деген таанып экен. Турал беке, сиз деген мисалы үчүн Кайрат Премьердиев, Манас Алыкулов сиздин жакын досторуңуз, алар айтсаңыз эле макул болду болуш керек. Кайрат Кыргыз өзү ошондой хайпты жакшы көргөн ачык айрым адам, анан
башка дагы ырчыларга сунуштадыңызбы? Мисалы үчүн кимдерге? Акырындан сунуштап атам. Бакыт Байсариев тартылды, Урмат Борчинов тартылды. Алар Кудайым буйруса жума бүгүн чыгат, бир выпуск, андан кийин эки жумада чыгат. Ушундай ызы чуудан кийин баягы эме дегендер чыгып атат, баягы курал маданияттан бар сыйлыктарын алып алыш керек, же болбосо муну жабыш керек деп сенин настроең кандай? Кандай сыйлыктарыңыз бар анын үстүнде? Маданият министрлигине таандык, менин бир эле сыйлыгым бар. Бул маданияттын мыкты кызматкери деген. Убагында кылган ишим үчүн, жетишкендиктерим үчүн алганмын. Эгерде кааласаңар, мен ошол медалыңарды өзүнүн шкатулкасына салып, шкатулкада болгон эмес, өзүнүн кагазына салып алып келип берем. Мен эгерде ошондой решение келсеңер, ага карманып анан эметейин деген оюм жок. Эч кимге каршы эмесмин, эч кимге жаман айтпайм. Бул менин форматым, менин YouTube каналым. Кааласаңыздар көргүлө, кааласаңыздар көрбөй эле коюңуздар. Мен сиздерди зордобойм. Өзүңүз айттыңыз алдыда мындай көңүл ачуучу шоу программа катары, андан сырткары YouTube'дан мындай акча табуу дагы бир жол болуш керек. Эми максатыңыз же кандай? Ар бир иш кылгандан кийин акыбети кайтыш керек да. YouTube каналды жазып, менин 2-3 каналым бар. Бирөөсү чыгармачылык, жакшы контент чыгат. Бирок ал жакта мындай просмотр жок да. Канал өспөйт, акча келбейт. Эмнеге адамдар жаман эмени көрүшөт? Бар жакшы каналдар. Бирок в основном ушак каналдар ушундай жаман нерселерди айтып, скандал болгон нерселерди эл аябай жакшы көрөт да. Бул шоу бизнес. Туура түшүнөсүңөрбү? Алдыда өзүңүз айттыңыз, телевидениеден, радиодон бүт мындай кызматташууну токтотуп атам деп, ылдый шоу программаларга барбай атам деп. Себеби ошол баягы өзүңүздүн фанаттарыңыз бир гана өзүңүздүн каналыңызды көрүш максатта да. Негизи телеканал, радио 20-кылымда кетти. Уже акырындан өчүп баратат. В основном бардыгы интернетте азыр. Смартфондо. Азыр бир жерде турушпайт, отуруп алып үй бүлө менен телевизор көрмөй деген түшүнүк жок. Телевизор азыр в основном фондо турат. Демек эффективность аз. Тем более телевидениеге барып суранып, анан жакшы көрүнүп, анан обязательно бирөө менен жакшы болушуң керек. Тигинин тоюна урдашың керек, бунун тоюна урдашың керек, анан барып телевидение чыгасың. Кереги жок нерсе да. Программаңызда өзүңүз жалгыз эмес, дагы 3 жигит жаныңызда экен. Ошолор менен олтуруп, анан ошол идея келди деги. Бул негизи мындай эле. Биздин формат жаңы ойлоп табылган формат эмес да, бул бар, орус сегментте бар. Прожарка деген бар, азыр ЧБД деген ай популярный болуп атат. Ошолордун бир синтези, эч нерсе өзгөчөлүк алып келген жокпуз. Просто кыргыз тилине аралаштырып, жасап, анан тартып көрдүк да. Анан билбейм, окшошкан жокпу. Ата-энеңиз, бир туугандарыңыз эмне деди? Ата-энем, бир туугандарым пока онча элек. Көрүшө элекпи? Көрүшө элек. Мен баягы мурунтан бери көп нерселерди жасап келем. Көп эле хейт алып жүргөм буга чейин. Бул көнүмүш адат. Коркунуч эмес. Мен алдын ала сезбей эле мен атайын ошондой үчүн жазып атам да. Чтоб хайп болуш үчүн, элдер сүйлөсүн, көрсүн деп. Анан бирок чындыгында ойлогон эмес, мынчалык болуп кетет деп чыгардык. Бир ай күттүк. Бир айдан кийин артисттерге чоң рахмат. Раскрутка кылып бердиңер. Өзүңөр күнөөлүсүңөр, мен силерден эч кимге суранган жокмун чыгаргыла деп. Мен накта күйөрмандар чогулткум келет. Эгерде накта күйөрманым болсоңор, мен YouTube каналыма катталгыла, көргүлө. Эгерде 1000 киши мен күйөрманым болсо, накта мен продуктумду көрүп жактырган болсо, мен үчүн утуш. Телевидение менен көңүлүңүз калтырган окшойт, только тааныштарын чыгарып. Мен негизи эле башынан баштап көп жагалданган аябай жаман көрөм да. Анан обязательно ушундай адамдар иштейт телевидениеде, кичине кызырын келтирет да. Обязательно аны менен барып мамиле куруп, анан тоюна барып, анан аны менен жакшы болуп. Сизге ушул бүгүн көптөгөн прессалар чалды да. Кандай комментарий, кандай көп эле маекке чакырып атышат, ошо ысыгында чаппайлыбы деп. Ысыгында силер чабышыңар керек. Мен уже свой кусок хайпа уже словил. Кереги жок дегендей. Единственное силердин каналыңар.
Кому интервью деп атап, башка жака интервью бербейм.